Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Алматы шаарына жумушчу сапары менен барды. Иш сапардын алкагында министрлер кабинетинин башчысы Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына жана жаңы реалдуулуктагы санариптик өнөктөштүк форумуна пленардык сессиясына катышат. Белгилей кетсек, Digital Алматы программасында 29 панелдик сессия камтылган. Анда эл аралык жана Казакстандык коомчулуктун атынан чыккан 150'ден ашык өкүл сөз сүйлөйт. Биринчи күнү талкуунун катышуучулары санариптик тоогэн тармагын, мамлекеттик башкаруунун санариптик трансформациясын, криптобиржаларын өнүктүрүү келечектерин, билим берүү тармагындагы киберкоопсуздук жана технология маселелерин талкуулоо каралган. Форумдун экинчи күнү пленардык отурум менен башталып, анын ичинде ЕАЭП өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары катышат. Буга чейин ЕАЭП өлкөлөрүнүн премьер-министрлери да 5-чи маракелик форумдун пленардык сессиясына катышып, санариптик долбоорлордун эл аралык көргөзмөсү менен тааныша тургандыгын маалымдады.